Kese bak. Salamat sarı baldar. Men bugün abdan kuanıştamın. Anken isleri menin Kögültür ekranda kayradan joluşu oturam. Eger de sabakka dayarı bolsoñor, kırgız tili sabagın baştayız. Oku kitebiñerdi, depteriñerdi, kalem sabañardı ıngaylu koyup, sabakka köñül burup oturuğa. Baldar ekranga köñül burabız. Sizler emneni körüp turasıñar. Bul arkulu emneni aytuuga bolot. Ova, bul jerde sözdör jana söylömdördün türlörü berilgen. Söz deb emneni aytabız? Сүйлөм деп эмнени айтабыз? Туура, сүйлөм деп бүткөн бир айрым ойду билдирген сөздөрдү жана сөз тизмектерин айтабыз. Сүйлөм айтылышына карай канчага бөлүнөт? Кана Вендин диаграммасын түзүп көргүлө. Сүйлөм айтылышына карата 4-кө бөлүнөт. Жай сүйлөм, суроолуу сүйлөм, буйрук сүйлөм жана илептүү сүйлөм. Суроолуу сүйлөм деп эмнени айтабыз? Суроо маанисинде айтылган сүйлөм суроолуу сүйлөм деп аталат. Сүйлөмдүн аягына суроо белгиси коюлат. Балдар, бул жерден кайсы сүйлөм жок? Ооба, илептүү сүйлөм жок. Кана төмөндөгү мисалга көңүл буралы. Эх, кандай сонун биздин жердин кооздугу. Бул сүйлөм айтылышы боюнча кандай сүйлөм болду? Ооба, илептүү сүйлөм болду. Демек, бүгүнкү сабакта силер илептүү сүйлөм жөнүндө билимиңерди тереңдетесиңер. Сабакта илептүү сүйлөмдөрдү түзүп, анын тыныш белгилеринин коюлушун үйрөнөсүңөр. Чакырык иретинде күчтүү сезим менен айтылган сүйлөмдөр илептүү сүйлөмдөр деп аталат. Илептүү сүйлөмдүн аягына илеп белгиси коюлат. Кана эмесе текст менен таанышып көрөлү. Тексттен илептүү сүйлөмдү тапкыла. Кана уулум, чуркай эми. Алгыла балдар, жетелеп кеткиле. Дедим. Балдар чуркап кетишти. Самат алардын артынан төпөң-төпөң жөнөдү. О, журт! Менин кулунум жер бетине даң салып жөнөдү. Өмүрүндө мүдүрүлбөй жүрсүн. Батаңарды бергиле. Деп кыйкырдым. Тугандар жабыла бата беришти. Текстте эмне жөнүндө айтылды? Ооба, тушоо кесүү салты көрсөтүлгөн. Күчтүү сезим менен айтылган кандай сүйлөмдөрдү окудуңар? Аларды интонация менен көркөм окугулачы? Кана уулум, чуркай эми. Алгыла, балдар, жетелеп кеткиле. О, журт! Менин кулунум жер бетине дан салып жөнөдү. Өмүрүндө мүдүрүлбөй жүрсүн. Батаңарды бергиле. Бул сүйлөмдөр кандай жазылат экен? Туура, илептүү сүйлөмдүн аягына илеп белгиси коюлуп жазылат. Булар кандай сезим менен айтылган сүйлөмдөр? Ооба, кубануу сезимин билдирген сүйлөмдөр. Илептүү сүйлөмдөр дагы кандай сезимдер менен айтылат деп ойлойсуңар? Туура, демек, илептүү сүйлөмдөр чакыруу, кубануу, сүйүнүү, таңдануу, өкүнүү сыяктуу ички сезимдерди билдирүү менен түзүлөт. Анда мындай мисалдарга көңүл буралы.
Жашасын кыргыз элим. Бул кандай сезимде айтылып жатат? Ооба, чакырык маанисинде айтылды. Эх, кандай сонун күндөр. Бул таңдануу маанисинде айтылды. Бах, кандай кооз жер. Бул суктануу маанисинде айтылды. Сүйүнчү, байкем келди. Демек бул кубануу, сүйүнүү маанисинде айтылды. Кечир апа, сенин ак сүтүңдү актай албадым. Бул өкүнүү маанисинде айтылып жатат. Баракелде, сенден жеңишти күттүк эле. Бул кубануу маанисинде айтылды. Демек, балдар, илептүү сүйлөм ички сезимди билдирүү менен түзүлөт. Анда эмесе, кийинки көнүгүүгө көңүл буралы. Ырды көркөм окуп, эсиңерге сактап алгыла. Атаңдан калган мал мына, атаңдан калган жан мына, атаңдан калган үп мына, атаңдан калган мүлк мына. Бул Семетей эпосунан үзүндү. Бул ырда эмне жөнүндө айтылганын түшүндүңөрбү? Атасынан калган мурасты сүйүнчүлөп жаткандыгы айтылды. Сага түшүнүксүз кандай сөздөрдү жолуктурдуң? Ооба, үп деген сөз эски сөзгө кирет. Анын мааниси асыл зат, баалуу мүлк, кымбат баалуу буюм же казына деп түшүндүрүлөт. Мисалы, үп бардыр деп, кызга үп берүү деп айтылган. Балдар, силер мындай кооз жерди көрдүңөр беле? Бул кайсы жер деп ойлойсуңар? Эгерде көргөн болсоңор, кантип таңданат элеңер? Ооба, мындай кооздукка ким болбосун? Бах чиркин, кандай кооз жер дешмек? Келгиле балдар, бул жер эмне деп аталарын билели? Анда бул жер Жомок капчыгайы деп аталат. Жомок капчыгайы Ысык көлдүн түштүк жээгинде Тосор айылынан алыс эмес жерде жайгашкан. Сен адам колунан жаралбаган Жомок шаарына туш болосуң. Бах чиркин, кандай кооз жер. Кытай дубалы деп аталган узундугу 5 километрге жеткен тоо кыркаларын көрөсүң. Жаратылыштын колу менен жасалган уктап жаткан хан сарайларды таң калуу менен жаныбарларды, пилдерди, бегемотторду, жыландарды жана башка жаныбарларды кайтарып тургандай түр калтырат. Силерге жактыбы? Келгиле, анда бул жердин кооздугуна карата сезимибизди билдирели. Кимде кандай сезим пайда болду? Сен бул жерде болдуң беле? Сага эмне кызык болду? Сен эмнеге өзгөчө суктанаар элең? Силерде ушундай
илептүү сүлөмдөр пайда болушу мүмкүн. Айы, кандай сонун жер? Таңдануу маанисинде айтылды. Кырка-кырка тизилген тоолордун коздугун айт. Суктануу маанисинде айтылды. Карачы, жаныбарлар жүрөбү? Ооба, бул жерде да таңдануу маанисинде айтылды. Анда бул сезимдерди андан ары улантып жазып алсаңар болот. Жергебиздин мындай кооз жерине сөзсүз барып көргүлө. Эми келгиле балдар, жазы түрүндө бул көнүгүлөрдү аткаралы. Жай сүлөмдү илептүү сүлөмдөргө айландырып жазгыла. Апам сабактарга даярданууга жардам берет. Кандай кылып илептүү сүлөмгө айландырабыз? Күчтүү сезим менен айтабыз. Апам сабактарымды даярданууга жардам берди. Атам мени адептүү болууга тарбиялайт. Эгер де биз күчтүү сезим менен ушул сүйлөмдү илептүү сүйлөмгө айландырып айтсак, атам мени адептүү болууга тарбиялаган. Ата-эне дайыма балдарына кам көрөт. Ата-эне дайыма балдарына кам көрөт. Сүйлөмдөрдү түзүүдө эмнени байкадыңар? Жай сүйлөм менен илептүү сүйлөмдүн кандай айырмачылыктары бар экен? Демек, жай сүйлөм ойду жайынча баяндайт. Ал эми илептүү сүйлөмдөр күчтүү сезим менен айтылат. Эми бул ырсаптарын көркөм окугула. Маанисин түшүнүп, улантып айтып көргүлөчү. Ай чымчык чырлыйт-чырлыйт, ай чымчык чыйт-чыйт, чыйт-чыйт дейт. Мени айтар кебимдин баарын билип тургансыйт. Деген Алкы Осмоновдун ырын кана чыгармачылык менен силер өз алдыңарча улантып айтып көргүлө. Кана ким кандай улантты? Мүмкүн сенин түзгөн ырың бул сыяктуу болгондур. Чыйт-чыйт боз чымчык, сайрай бербей бери чык. Айта турган кебиң бар, кулак салып тыңдап ук. Азаматсыңар балдар. Кааласаңар, бул ырды дагы андан ары улантып жазсаңар болот. Келгиле балдар, суроолорго жооп берип, диалог түзгүлө. Сенин эң кубанычтуу күнүң кандай өткөн? Эсиңдеби? Балким ал сенин туулган күнүң болуп жүрбөсүн. Сенде бир нерсеге өкүнүп калган учур болду беле? Эстетчи. Илептүү сүйлөмдөрдүн жашоодогу мааниси кандай деп ойлойсуңар? Илептүү сүйлөмдөр кубануу, чакыруу, өкүнүү, таңдануу, суктануу, сүйүнүү маанисинде күчтүү сезимдер менен айтылат. Сүйлөмдөрдүн аягына илеп белгиси коюлат. Демек, балдар, бүгүнкү сабакта биз илептүү сүйлөм менен тааныштык. Илептүү сүйлөмгө карата тапшырмаларды аткардык. Кийинки сабакта жолукканга чейин саламатта болгула.